Бойдоктор үчүн жакшы жаңылык: сиздер үйлөнөйүн деп жүрөсүздөр, бирок үй таппай атасыздар жашаганга же сатып алганга. Мынакей, туугандар, эки бөлмөлүү. Баасынан айтып өтөйүн мен силерге: 36 200 доллар. Бир аз кем бар экен, сүйлөшүү жол бар экен. Мына ушул жердин жалпы аянты 30 метр квадрат. Мынакей, туугандар, охо, ремонт, жаңы ремонт болуп бүткөн. Моющий обои, ламинаттар, люстралар өзүнүн жакшынакай болгон. Мына ушул жерде пластик айнектеринен бери бар, көрүп атасыздар. Мынакей, бул жер жайкысын жылуу болот, көрүп атасыздарбы, кышкысын дагы жылуу болот, жашоого ыңгайлуу. Анан мына ушул жерде өзүнүн жакшынакай болгон санузели бар. Мынакей, достор, караңыздар, ичинде эми караңыздар, жуунганга баардык шарттары каралган. Полунан баштап мына стенанын бүтүшүнө чейин сонун болгон кафелден экен. Бул жерде суудан вообще проблема жок, ысык суу, муздак суу бар. Эшиктери моундай жакшынакай болгон, жыгач эшиктен өзгөчө болгондо дагы. Биз азыр Ош шаарындагы Атабаева 154 адресте турабыз. Мына ушул жерде азыр мен жүрсөңүздөр, көрсөтүп коеюн. Чоң эле мына коридорун көрө турган болсок, мынакей, достор, коридор аябай кеңири, караңыздар. Охо, туугандар, азыр мына ушул үйдүн ичинде эмне болгон болсо, баардыгы калат: килем, палас мына жерде, анан шторкалар менен көрүп атасыздар. Негизи эми биз азыр жалпысы мына ушул жер төрт этажкалуу, а биз болсо экинчи этажда турабыз, көрүп атасыздар. Мынакей, бул жерде негизи эшиги мындай жакшынакай болгон бронь эшиктерден экен, туткалары дагы жакшы. Азыр мен азыр примерно ориентирлары боюнча айтып өтө турган болсом, сиздер адашпай табыш үчүн, мына ушул жерде Нокатский подъемдон бир аз чыкканда эле мына ушул жерде МПА заправка бар, өзүңүздөр көргөндөй. Мынакей, а оң жакта Ломоносов мектепти көрүп атасыздар, мына сол жакта Радуки бар. Парковкалары аябай кеңири, жолдун боюнда, шаардын ортосу. Мынакей, анан мына ушул жака өзүнүн жакшынакай болгон мындай подъезддерин көрсөтө турган болсок, подъезддери таза, тыкан, өзүңүздөр көрдүңүздөрбү. Анан комнатка отдельно кириш үчүн моундай жакшынакай өзүнүн моундай коддор менен кирип барат экенсиздер. Туугандар, документтери тактана, жүрүңүздөр. Эгерде сиздерге жаккан болсо, сатып алсаңыздар болот. Толук маалыматты алам десеңиздер, азыр үй ээсинин телефон номерлерин экранга жазып коем, өзүм менен сүйлөшүңүздөр, толук маалыматты үй ээсинен алыңыздар. Туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, дагы бир катар көрсөтө турган болсок, ремонттору өтө сонун. Үйлөнгөн болсоңуз, бойдок жигиттер, үйлөнсөңүздөр, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Ушундай үйлөрдү алыңыздар, ушундай үйдө жашап, бала чака болуп, көпчүлүк болуп, Кыргызстандын санын көбөйтөңүздөр. Ок Kg каналына катталыңыздар, Кыргызстандагы жагымдуу жарнамаларды биз сиздер менен бөлүшүп берип турабыз.